Tamaslar bu. Bugün manca medisinasında biz sizlere ot masajını göstereceğiz. Onun için bizge spirit gerek bulut. Tutandırıcı ot tajigalka gerek bulut. Nan attayının özünün palatensası var. Ot masajının çatıkları. Bunun için biz sizlere tibetitki ot masajı göstereceğiz. En alğaç biz bu çaçıklarda suyla alalımız. Ondan giyin üstüne cevap. Bunu dayardap. Dayardap bulunduğumuzdan sonra spiritli uyu alalımız. Sülgülerde cılı suyla cıvı alalımız. Masajga deniz taza olup, içlerinde bir jarakat bolboş kerek. Kan basımı kötörülüp turgan uçurda jasasa bolboyt. Dene tabı kötörülüp turgan uçurda jasasa bolboyt. Anan kebir kanaydır bir denesinde temir koyulup, operasiya bolgon bolso murun, anda bolboyt. Stent bolgon bolso mojit, je bolso bir söök ör sınган bolgon bolso anda dagı bolboyt. Biz otto күйгүзүп алабыз. Otto күйгүзгөндөн кийин 15 секунд күтө турабыз. Акырындап өчүрөбүз. Өчүрүп болгон соң 10 секунд күтө турабыз. Eğer de adamın denesinde su kutkan olsa, kaysa yerinde göğüt kumsa jalın kızıl bol kuyot, alemi su kutpağın yerinde kök bol kuyot. Biz otu öçürgünden son 10 sekund es aldırıp duravız. Ondan son kayırdan yüküzöz. Lot менен жасалган массажды көбүнчөсү кышкы мезгилде алгандар жакшы болот. Себеп дегенде күн суук мезгилде адамдардын өнөкөт оорулары, бутундагы же болбосо белиндеги сөөк муундардагы ооруларды айыктырууга жакшы жардам берет. Ал эми омуртка тутумундагы остеохондроз деген оору бар, ошол ооруга эң жакшы жардам көргөзөт. Аны биз көп учурда отуруп иштеген адамдарга же болбосо жанагындай рульда машина айдаган көп айдаган адамдар болот, ошолорго да жасап беребиз. Кээ бир адамдар болсо суук жерлерде отуруп иштейт, аларга дагы денесине суук өткөргөндөргө жакшы жардамдарын берет. Лот массажын 3 ирет спиртти кайталап куюп алабыз. Андан ар бир куйганыбызда 5-6 жолдон күйгүзөбүз. Аны күйгүзүп болгон соң бул тибетский массаждын өзүнүн майлары болот. Биз массаждын биринчи этабын бүттүк, эми экинчи этабын өтөбүз. Бул Тибет тоолорунда өскөн чөптөрдөн жасалган атайын бальзам. Буну лот массаждын 50%'ден көп таасири ушул майдын таасиринин астында болот. Денедеги бизге окутканда чучуктагы сууктарга жакшы жардам берет деп дагы айтылат. Денени кызытып адамды өтө тердетет. Ал тер деген тер менен адамдын денесиндеги шлак токсиндер бөлүнүп чыгып кетет. Биз майды сыйпап болгон соң бул пленка менен ороп жаткырып коебуз. Вот массажды алган адам режимдер сакташ керек. Кандай 6 саат муздак сууга колун бутун салбайт, муздак суу ичпейт, 12 саат болсо душ албай туруш керек. Ал эми шамалдап калуудан,
жука жүрүп, суукта көп жүрүүдөн өзүн сакташ керек, анан оор жүктөрдү дагы көтөрбөй туруш керек. Ал эми от массажды бир курс алса 7 күн, 10 күн алыш керек, ошондо жакшы жыйынтыгын берет.